Ата, ата, ата. Ыбырай, алып коем, алып коем, албайм, алып койчу, кетсем. Албайм, албайм, албайм. Койчу. Мен сага таркам, кетип. Эмнеге таркасың? Кетсем, алып койчу, алып койчу, атайын алып келсе. Кел, алып. Бир гүл алып койсоң, эмне болот эми? Алып коем атайын, рахмат. Мен бетиме чыгып. Жөн, спасибо деп кой. Спасибо. Мен негизи улак чаап жүрөм. Моху байкем болот да, ошол менен улакка барып, анан бир жолу ошол аялдын сестренкасы көрүп калгам. Ошондон бери жагып калганбы, кандай болуп калды, сүйлөшкөнбүз да, анан кээде урушуп кетебиз. Канча убакыт болду? Жарым жыл болуп калды. Анан эме, ал менен кээде урушуп кетебиз, бирок негизи эле кыргыздын кызы алым келип атат да. Негизи орустарга эмнегедир мындай көңүл жок да. Тартпай атабы? Негизи эле кыргыздар менен сүйлөшөм. Эмне үчүн кыргыздын кызы жагып атат? Билбейм, негизи эле сүйлөшкөн, анан мындай кыргызча көбүрөөк сүйлөшөм да, а орустар менен сүйлөшө албайм да анча.